Көндүрүп атам. Баягы эмеден экинчини алгам да, көлдөн. Бияктан да экини алып атам. Улукбек мырза, машыктыруулар кандай болуп атат? Улуттук спорт Сонун дирекция. болуп атат. Мына өзүңүздөр көргөндөй, чисто улуттук оюндар, анын ичинде тыйын эңмеге. Ушул жерде бир федерация ат оюндары база кылып, тыйын эңмеге машыгуу жүргүзүп атат да. Мен көрүп алып дагы кубанып атам федерациянын ишине. Карасаңыздар, биринчиден, тоонун этеги экен, бактарак, таза аба, жаратылыш. Ошону менен бирге биздин ата бабадан калган улуу мурас, улуттук оюндар, тыйын эңмей. Мына бул жерге кыздар да, балдар да, тыйын эңмей азыр эрежеси өнүгүп, кыздар да кошулуп аткандыгына байланыштуу азыр окуу машыгуу жыйындарын өткөрүп атышат. Бул жеңүүчүлөр, жакшы окуу машыгууну өткөрүп алгандар Казакстанга дүйнө чемпионатына катышабыз деп турушат. Буюрса, сөзсүз бир алтын медаль алып келишет. Ошону менен бирге биздин улуттук оюндарыбыз момундай бир условияда өтө берсе, бир жогорку деңгээлде өнүгөт деп ишенебиз да. Сизге ийгилик, ишиңизге ийгилик, кыздар, балдарга ийгилик, э.